Ассалому алейкум, Бишкек Кабар YouTube каналынын катталуучулары, алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер! Бүгүн 2021 жылдын 7-марты, вторник, Ош Жапалак унаа базары. Биз ошо Жапалак унаа базарындагы Honda Стептерди, биринчи кузовдон жетинчи кузовго чейинки стептердин баарын тартабыз. Видеону аягына чейин көрүп, бизди колдоп, лайк басып туруңуздар. Honda Step Spada 2.4 объемдо, баклажан түстө издегендер болсо, жылы 2004, 2.4 газ, бензин. Телефон номери 779 13 44 25. Баасын сурагандарга 600 миң сом кеми бар. Умный фара, электронный багаж бар, задний камера, монитор, поликтери көрүп турасыздар, өзүнүн атайын ушундай жасалып салынган. Анын үстүнө дагы мындай чехолдор кийгизилген, мындай отуруштарга дагы өзүнүн заводской отуруштардан сырткары дагы кийгизилген, бир гана алдыңкы отуруштарга. Салону орточо десек болот, жакшы абалда. Дөңгөлөктөрү титан дискада, үстүндө багажник бар, арты дагы юбкасы менен. Артыңкы багажы автоматтык түрдө өзү ачылып жабылат дейт. Состояниясы жакшы, 600 миң сом кеми бар дейт. Дөңгөлөктөрү Кардиант фирмасы. Дагы бир ак түстө белый жемчуг Honda Step Spada. Кыргызстанда биринчи хозяин экен, автозавод бар, шумоизоляция, центральный замок, газ, бензин. Жылы 2003, объем 2.4, баасы 8000 доллар дейт, срочно. Телефон номери 778 00 65 39. Бул Спаданын дагы мындай артыңкы багажы өзү автоматтык түрдө ачылып отурчу кнопкасы бар, умный фара иштетип болуш керек. Пробег канча болуп калды, байке? 258. 218 деп. 258. 258 миң дейт. Задний камера бар, монитор бар. Салону бирок чынында мындай жакшы абалда десек болот. Өзүңүздөр өз көзүңүздөр менен көргөн учурда дагы билесиздер. Мен артынан көрөйүн. Состояниясы жакшы экен, сүйлөшүп көрүңүздөр. Кара түстө Honda Step Spada, жылы 2004, 2 объем, баасы 8000 доллар, номери 708 50 83 16. Абалы жакшы экен, монитор бар. Задний камера бар да? Жок, иштебейт. Задний камера жок, жөн гана монитору бар экен. 800 миң доллар кеми бар дейт. Өзү ремень жүктөгөндө түшкөн өзү менгич. Honda Step RF3, ак түстө, жылы 2002, объем 2, баасы 500 миң, кеми бар дейт. Телефон номери 779 36 86 22. Дөңгөлөктөрү кышкы, Кардиант фирмасы экен. Үстүндө спойлер дагы бар, задний камерасы бар. Honda Step RF 2, жылы 2000, объем 2, баасы 360 миң сом, номери 505 26 26 64. Honda Step RF 2 мындай казан дискаларда турат, жакшы абалда. Жылы 99, объем 2, баасы 400 миң сом, номери 770 15 00 12. Бул дагы юбкалары менен экен, арты дагы, алды дагы ушундай, эки жандагы капталы. Ассалому алейкум, канча болот, байке? 400 деп атабыз. 400 бар, кеми бар. Бар. Кеми бар дейт. Артында дагы прицеп тулай турган эмеси бар экен. Чыгып сүйлөшүп көрүңүздөр. Үстүндө багажник дагы бар. Honda Step RF 4-тү көрсөтөбүз под спада. Жылы 2004, 2 объем. Баасы 550 миң сом. Номери 777 83 91 08. Армениядан келген Honda Step Wagon RF 5 көрсөтөбүз. Жылы 2007, объем 2. Учеттагы номери дагы Арменияныкы. Баасы 6300 доллар. Номери 772 77 80 34. Жабык экен азыр. Сыртынан көрөлү. Дагы бир Honda Step спадан көрсөтөбүз. Титан дискадан, мунун өзүнөн оригинал спадан дискасында турат. Жылы 2003, 2.4. Баасы 580 миң сом. Байланыш номери 508 11 12 88. Задний камерасы бар, артында мындай спортивный көрүнүштө. Honda Step RF2 ак түстө. Дөңгөлөктөрү титан, мындай Кардиант фирмасында. Жылы 2000, объем 2. 400 миң сом дейт баасы. Телефон номери 772 70 02 28. Салону. Пробег канча болуп калды, эке? 340. 340. 340 миң километр жүргөн. Honda Step Wagon RF5, жылы 2005, 2.4 объем, 4 WD, расход 8.9, баасы 7000 доллар. Номери 558 21 21 87. 2.4 объемда Step 5ти издегендер болсо. Пробег канча болуп калды? 200. 200 миң километр. Окончательно канча болот булары? 6,5. 6,5. 6500 доллар болушу дейт. Дагы бир жакшы абалда Honda Step RF3 ак түстө. Жылы 2002, 2 объем. Баасы 550 миң сом. Номери 779 81 28 28. Дөңгөлөктөрү простой. 160 195ке 65 15 размерде. Юбкалары бар. Абалы жакшы. Пробег. Пробег канча болуп калды? Пробег 258 миң километр. Привозной мотор, коробка басылган жаңы жылдан мурун. 2020 аягында басылып Аяғы турган. 2020 аяғы басылган. Булар канча болот? Бул турганы 530. 530 миң окончательно. Була турган баасы 530 миң сом. Алган киши эмне кылыш керек мына? Жасай турган жери барбы? Алган киши жасай турган жери жок вообще. Только миниш керек, бензинди куюп. Бензин куюп. Бензин эле проблема, ошо бензин куюш керек болду. Калганы жакшы. Абал жакшы. Эч кандай бир жасала турган жери жок дейт, только айдаш керек. Бензин куюп таксиге чыгыш керек дейт. Родной краска дейт. Honda Step Spada белый жемчуг казан дискада турат. Жылы 2004, объем 2.4. Телефон номери 705 36 00 63 551 66 23 87. Баасы. 620 000 сом кеми бар дейт. Реальный клиенттер болсо, түшүп беребиз дейт. Пробег канча болуп калды? Азыр пробег көрөбүз. 364 000 километр. Мотор коробкасы өзүнүкү. Состояниясы кандай, эмне кылыш керек? Жакшы. Кыла турган жери жок. Только айдаш керек. Только миниш. Бияктан да отургучтарды көрүп коелу. Үстүндө мына багажниктери бар. Жакшы абалда экен. 2.4. Оштогу бүгүнкү базардын алды болуп жаткан Honda Step RF 2-ни көрсөтөбүз. Урматтуу Бишкек кабардын көрүүчүлөрү. Өзгөчө спиди бампер, казан жо вид көз ачкан жакшы титан дискаларда турат. Базарга чыгыптыр, үстүндө ана мындай багажниктер дагы бар. Жылы 2000, объем 2, баасы 7000 доллар. Номери 554 11 11 18. Экинчи номери 558 928 722. Дөңгөлөктөрү кышкы, Гоформ фирмасы. Салонду көрөлү. RF 2-ге кызыккан мекендештер өтө көп болуш керек. Баасы 7000 доллар, бирок албетте кеми бар дейт. Сүйлөшүп көрүңүздөр, чалып. Эмне кылыш керек байке алган киши? Алган киши только миниш керек. Ичинде салон бир аз кирлеп калган да. Только айдаш керек экен да. Айдаш керек. Мотор, коробка ноябрда койгом. Экөөнү теңчи. Привозной баскансыз. Привозной койгом. Мотор, коробкасы жакшы. Мында ходовойунда иши жок кыла турганчы. Форсункалары бүт тазалап өзүм минген машинада, кара. Канча болуп калды мотор коробка алмашканына? Ноябрда алмаштым. 2020 ноябрда. Жылдын аягында алмаштырды. Жылдын аягы алмаштырдым. Азыркы учурда любой жака даяр экен да азыр, Даяр, э? дайын. Москва болсо Москва, Бишкек болсо Баардыгы Бишкекке. дайын. Полный шумоизоляция болгон машина. Бир потолок калган, полный шумка басылган. Родной краскасы көрүнүп турат го. Вообще краска жеген эмес да. Эми мындай канча алат эми, мындай боло турган баасы? Же келишимде сүйлөшөсүздарбы? Келишип сүйлөшөбүз, бизде Бишкектегидей эмес да. 7 десе, мисалы, 200-300 доллар түшүп берип неме кылбайбыз. Эми Оштун базары ушундай, баардыгы эле билет. 7 десек, 7-ге сатпайбыз. Түшүнүктүү. Келишимдүү түрдө деп сиздер түшүндүңүздөр, 7 десе, 1-200 доллар түшпөйт. Албетте, 6000 доллардан дагы түшүп бериши мүмкүн. Номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз бул чыгарышты жыйынтыктайбыз. Бишкек кабардын көрүүчүлөрү, биз Ош шаарындагы Ош Жапалак унаа базарындабыз. Видеолор сиздерге жаккан болсо, анда сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Кийинки чыгарышты күтүп туруңуздар.